УКМК менен башкы прокуратура тирешип баштадыбы? Атайын кызмат жооп берди. УКМК менен башкы прокуратуранын ортосунда кандайдыр бир тирешүү жок жана болушу да мүмкүн эмес, бул тууралуу УКМК билдирди. Мындай билдирүүгө соцтармактарда УКМК менен башкы прокуратура тирешип баштаганы тууралуу имиш тараганы себеп болгон. Бүгүн 18 мартта УКМК Кытайдан Кыргызстанга ташылып келген товарларды чегарадан аткешчилик жол менен өткөрүүгө көмөктөшкөн бажы кызматкерлери кармалганын жарыялады. Бажы кызматкерлери жеке менчик компаниялар менен жең учунан сүйлөшүп алып, товарларды өлкө аймагына мыйзамсыз алып өтүү каналын уюштурушкан. Жеке менчик компаниялар бажы кызматкерлерине таянып, товарлар Кытайдан Кыргызстан аркылуу Өзбекстанга барарын көрсөтүшчү. Бирок товарлар Кыргызстан эле калчу. Ал эми Өзбекстанга жасалма пломбасы бар бош жүк ташуучу уналар өтчү дейт УКМК. Козголгон кылмыш ишинин алкагында 16-17 мартта бажы кызматынын 6 кызматкери жана жеке менчик компаниялардын 3 өкүлү кармалып, УКМКнын абагына киргизилди. Алдын ала эсеп боюнча мындай коррупциялык схеманын кесепетинен мамлекетке 1 миллиард сом зыян тийген. Кармалган бажы кызматкеринин жана жеке менчик компаниянын өкүлдөрүнүн айрымдарынын жогорку мамлекеттик кызматты ээлеген туугандары бар. Бул кылмыш ишти УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жеке көзөмөлгө алган деди атайын кызмат. УКМК бардык тергөө амалдары мыйзамдуу экенин жана башкы прокуратуранын көзөмөлүндө жүрүп жатканын белгиледи. Бул акпара келди. Так азыр өзүңүздөр айткандай Baş prokuratura menen Ulttuk Koopsuzluk Мамлекеттик Комитетинин жетекчилеринин арасында ар түрдүү келишпешиктер болуп атат. Анан ошолор боюнча бир аз түшүндүрмө бере кетейин. Биз Курмантук Төрөлович менен менин ортомдо эч кандай келишпештер жок. Биз мыйзам чегинде ар бир өзүбүздүн милдеттерибиздин негизинде иш алып барып жатабыз. Ал эми адамдардын кармалышы боюнча да туура мына эки күндөн бери биз өтө бир чоң таможняда коррупциялык схеманы кармап алып чыктык. Ошонун негизинде мына кечээ түнү менен иштеп 8 адамды кармадык. Алар кимдер? Алар ошо таможняда иштеген таможниктер жана ошо баягы жүктөрдү декларация кылгандар, жүк ташыгандар, ошо Кытайдан Өзбекстанга жүк ташып өткөргөндөр транзит менен. Негизинен бул жерде чоң суммадагы коррупциялык схема иштеп турган. Азырынча алдын ала айтуулар боюнча эле миллиард сомдун тегерегиндеги зыян келтирилген бюджетке. Ошолордун арасында туура Курмантук Төрөлүштүн бир тууган кайнеси бар экендиги бул чындык. Жана ал дагы азыркы күндө сурак берип жатат. Бул эми эгерде бирок бул ишке эч кандай Курмантук Төрөлүштүн өзүнүн эч кандай тиешеси жок, анын ишинин тиешеси жок. Эгерде анын кайнеси камалса, мыйзам чегинде мамлекетке зыян келтирсе, келтирген зыянды толуктайт, анан мыйзам жазасын алат. Эгерде андай болбосо, ал жазалоодон бошотулат. Аны менен бирге дагы бир жолу кайталап айтайын, 8 адам кармалды. Бүгүнкү күндө мындай нерселер көп эле убакта болуп жүрөт. Биз бирок муну ачыкка чыгарып айтпайбыз да. Мына ачык эле айтып коеюн, ушундай эле маселе көптөгөн чоң кызматтарда иштеген адамдардын жакындары мыйзам бузуп кармалып калат. Мыйзам чегинде жооп берип атышат. Ошол эле мына президентибиз Садыр Мырзакожоевичтин бир тууган кудасы дагы кармалды. Аны дагы отуруп чыкты. Садыр Мырзакожоевичтин бир тууган агасынын бир тууган бажасы погранслужбада ошо посто начальник болуп турат эле, ошо достукта. Ал да кармалды. Азыр мына мыйзам чегинде өзүнүн жазасын алып срогун алды. Мына менин деле жакындарым анча-анча баягы өкүл балам кармалып атат жана башкалар кармалып атат. То есть мамлекеттик чоң кызматта иштеген адамдардын жакындары мыйзам бузган болсо, аларга эч кандай аябы болбойт. Башкалардай эле, башкалар жөнөкөй адамдардай эле болуп, алар дагы жазага тартылат. Жана муну биз ушул боюнча урматтуу президентибиздин бизге койгон тапшырмасы бар. Ошо тапшырмасынын негизинде биз эч кимди аябайбыз.
Eğer mizamını buzdun bu, mizam çeyine cevap veresin. Oşanlıktan hazırlıklı buna bugün kündü şu gün prokurordun, başka prokurordun kaynesinin karmalığının hiç kanday tragediye deyip kara baş gerek. Cemuna bir kaysalı bir dengeyle bir türeşü deyip kavlalı baş gerek. Bu adattağı dayıyla oşol körünüş cana mananarda şunday oladı. Kaysi bir mamuniketik çöğün kızmat işteki adamların cakımları mızan bussa cevabı tartıladı. Bu bizdin uşul boyunca nizgi prezidentin kurban tapışılması şunda.